Могу жылан аябай чоң жылан экен, кара тору жылан, аябай коркунучтуу чоң кара тору жылан экен. Муну көргөндөр тартып алышыптыр. Майыл суунун сайында бар экен. Ушу аябай чоң жылан экен, 12 метрден ашат экен. Эң кичинеси 3 метрден башталат экен. Анан кийин буну кызыл китепте бар экен, көбөйүп кетиптир булар. Булардын көп жерде көрүп атышат ушинтип сайда жүргөнүн. Сайга түшүшүбүздөн эм коркуп калдык аябай чоң жыланды көргөндө. Кара ажыдар деп коет экен атыны. Немеде, ушу Майыл сайдын эң жогору жагында көл бар, Кара көл деген. Ошол Кара көлдө бар экен. Ошого жылан ылдый түшүп, мынтип чыгып, кайра ушинтип жүрөт экен түндөлөрү. Эми бул редкий случай экен, что күндүзү тартып алышыптыр элдер. Анан кийин ошону тартып көрсөткөн жери, мынтип таштар менен атып көрүп, баардыгы таң калышып, ооздору ачылышып, эмне бала, ушунча чоң жылан болот экен деген жери. Аябай чоң жылан экен. Көрүп, ушинтип реклама болуп кетиптир Майыл сай боюнча. Аябай чоң жылан экен, Кыргызстанда ушул кызыл китепте экен. Эгерде ким өлтүрө турган болсо, ошо китеп жылан.